Адеп башаты диний уюму жана Абубакр ас Сыдык радиаллоху анху Мусахан төрө атындагы мечити менен биргеликте адамзаттын ардагы, пайгамбарлардын султаны пайгамбарыбыз Мухаммедтин, ага Алла Тааланын салам салабаты болсун, туулган айына карата жеткинчектердин арасында хадис жарышын уюштурат. Күнү 30-ноябрь, саат 9:30да, Абубакр ас Сыдык радиаллоху Мусахан төрө атындагы мечити. Дареги: Бишкек шаары, Күреңкеева, Дзержинский көчөлөрүнүн кесилиши. Талап кылынган шарттар: жарышка 12 жашка чейинки эркек жана кыз балдар катыша алат. Уюштуруучулар тарабынан алдын ала берилген 10 хадистин негизинде болуп өтөт. Катышуучулардан берилген 10 хадис кыргызча мааниси жана арабча айтылышы жаттоо түрүндө суралат. Жарышка медреседе окуп, атайын илим алган кыз балдар катыша албайт. Жарыш жаңы үйрөнчөк балдардын арасында өтүлөт. Баалуу белектер каралган. Катышуу үчүн сөзсүз катталуу зарыл. Катталуу номуру: 0702 54 70 76.